Учурда атамекендик экономика кыйын абалда. Былтыр ичкидүн продукциянын өсүшү дээрлик 9% чейин төмөндөсө, бюджеттин тартыштыгы мурдагы жылдарга караганда 3 эсеге өскөн. Бул акыркы 20 жылдагы эң төмөнкү көрсөткүч, деди президент элге болгон кайрылуусунда. Былтыркы жылы мамлекетибиз үчүн абдан оор жыл болду. Ички дүң продукциянын өсүш темпи дээрлик 9% төмөндөдү. Бул акыркы 20 жылдагы эң төмөнкү көрсөткүч. Бюджеттин дефицити мурдагы жылдарга караганда 3 эсеге өсүп, ички дүң продукцияга карата 3% түздү. Ал эми жыл соңуна карата тышкы карызыбыз ички дүң продукцияга карата 58% түзүп, эң эле опурталдуу чекке жетти. Улуттук кызыкчылыктарды коргобостон инвестицияны кор тутуунун натыйжасында стратегиялык тармактарыбыз, энергетика жана тоо-кен тармактары жабыркады. Айыл чарбасы майда товар өндүрүүнүн деңгээлинен көтөрүлө албай, өнүмдүүлүгү төмөн. Экономикалык кыйынчылыкка кептелгенибиздин биринчи себеби коронавирус пандемиясы. Өткөн жылы жугуштуу илдеттин жайылышынан киргизилген карантинде өзгөчө элге кызмат көрсөтүү, мейманкана, ресторан бизнеси сыяктуу ишкерликтин түрү катуу зыян тартты. Алардын катарында Толкунбек Молдокматов жетектеген бул чакан тамактануучу жай дагы бар. 2.5 айдай иш такыр токтоп, жумушчулар бош отуруп калды. Ошентсе да абалдан чыгып, жумушчу орундарды сактап калуу максатында ишкер ар кандай тоокелчиликке барган. Азыр иш акырындык менен жандануда. Ошенткен менен кыскартууларга барууга туура келген. Чынында аябай кырдаал кыйын болду. Ошол маалда биз колубуздан келишинче өзүбүздүн сотрудниктерди кармап калыштын негизинде жатакана үйлөрүн, тамак ашын камсыздап бергенге аракет кылдык. Биздин тарбак бул тамак аш жаты болгондуктан баягы муктаждык бар да, анан бул жанданып атат, бирок жай да, жай акырындан келатат. Буга мен ойлойм да, бир жылда убакыт керек окшойт да. А так бизнес акырындан токтоткон жокпуз. Албетте, пандемия ишкерлерди абдан аксатты. Жеке Кыргызстандын эле эмес, дүйнөлүк экономика солгундап, товар жүгүртүү кыскарып, чек ара жабылып, туризм тармагы да жапа чекти. Бирок ишкерлердин айтымында абалдан чыгууга мүмкүн. Болгону чечкиндүү кадамдарга баруу керек. Бизнес чөйрөгө шарт түзүп, коррупция жоюлса, экономиканы ылдам жөндөсө болот. Коррупция гүлдөп келди. Коррупция бар, көмүскө экономика бар. Коррупция жок, көмүскө экономика да жок болот да. Муну жок кылыш үчүн коррупцияны бизнеске жеңилдик бериш керек да. Чиновниктерге муктаж болбой, жанан ар кандай ашыкча жанагындай бир кагаздарды топтобой жеңилдик, эркиндик берсе бизнес өзүнүн жаратылышы ушундай болот да, ал иштеп кетет, кадимкидей элечи иштеп өзүнүн жемишин берип мамлекетти бага баштайт. Экономисттердин пикиринде жаңы келген министрлер кабинети ыкчан чечимдерди кабыл алып, чечкиндүү кадамдарга барышы керек. Антпесе экономикалык көрсөткүчтөр дагы артка кетиши мүмкүн. Мындай абалда бизнести болушунча колдоого алуу туура кадам болот, дейт эксперттер. Министрлер кабинети күнүтүн иштей турган болсо, кризис менеджерлер катары оперативдүү чечимдерди кабыл алса, ишкерди колдой турган болсо, алар экономиканын тарткычы, алып баруучусу жана өндүрүүчүлөр болсо эсептелет. Ошол себептен чакан жана орто бизнестин өкүлдөрүнө кандай муктаждыктар боло турган болсо, ошолорду оперативдүү бат чече турган болсо жана аларга керектүү жардамдарды бере турган болсо, анда мүмкүнчүлүк бар чыгарып кетүүгө. Экономика жана финансы министрлиги ишкерлерди колдоо багытындагы иштерди ыкчам колго алган. Маалым болгондой, өкмөттүн 100 күндүк биринчи кезектеги чаралар планына ылайык экономикалык туруктуулукту камсыздоо, ишкерлер менен инвесторлорго байланыштуу маселелерди чечүү, аларга жагымдуу жана коопсуз шарттарды түзүү жана социалдык туруктуулукту сактоо багытындагы жумуштар жүргүзүлүп жатат. Жаңы салык кодексин иштеп чыгуу, бир, экинчиден текшерүүлөрдү кыскартуу же аларга токтотуу боюнча шарттар, инвесторлорго кепилдик берүү, бул эң негизги немелер. Анан жанакы соодадагы же туризм тармагына дагы аларды жеңилдетүү боюнча же мындай бир лицензия разрешительный системасын жөнөкөйлөтүү боюнча иш чаралар болот. Экономисттердин айтымында учурда сөздөн ишке өтө турган мезгил келди. Өзгөчө кайра иштетүү өндүрүш тармагында иштеген ишкерлерди колдоого алуу маанилүү. Ал үчүн ишкерликти колдоо жана коргоо боюнча мамлекет башчысы тарабынан кабыл алынган жарлыктар менен мыйзамдарды толук ишке ашыруу менен бизнеске мыкты шарт түзүп, экономиканы өргө тартуу керек, дейт талдоочулар. Нургүл Жумабекова, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.